энеси, ата энеси жок. Силерде ата энеңер бар. Кимдир бирөө страх менен ойгонот: качан бомба түшөт экен биздин үйгө, качан ушул баламдын жанына, мектебине бомба түшөт экен деген страхта жашайт. Себеби ал мамлекеттерде ар дайым согуш. Силердин балдарыңар эркин, сонун мамлекетте жашап атат. Ар бирин көз алдыңардан келтирип, ушунчалык ыраазы болсоңор болот. Биз ушунчалык сонун жашоодо жашап атабыз. Ар бирин көз алдыңарга келтиргиле, эстегиле. Ар дайым маалый турган убакыт келгенде: «Менин командам иштебейт, мен буларга окшоп акча таппайм, мен өмүрүмдө саякатка чыга элекмин, менин жашоом элдикиндей эмес» дегенде, ушул нерселерди эстегиле: силерде кандай сонун мүмкүнчүлүктөр, кандай сонун Ушинтип жашоо Мира бар. Исмаилова бизди ыйлатты. Ушул нерсени эстеп, бул нерсе ерунда, команда иштебеген бул ерунда, адам жок деген проблема эмес, адамды табам, саякатка чыккан проблема эмес, мен чыгам, мен жасайм. Себеби колум бар, бутум бар, көзүм көрөт, сүйлөй алам. Качан гана биз Алла Таалага ыраазычылык келтиргенибизде, шүгүр келтиргенибизде, бизге ошондон 10 эсе көп нерсе берет. Биз наалый берсек, Кудай ошончолук аркага тартат. Ошондуктан давайте, кыздар, бүгүндөн баштап только ыраазычылык Браво. менен жашаганды үйрөнөбүз. Браво, рахмат.